Мен аты жөнүм Замирбеков Байман Замирбекович. Көкжайық шаарынын мэри. Жашым 26-да. Учурда ошо Кыргызстандагы эң жаш мэр буйурса. Мен буга чейин ошол Көкжайык шаарындагы эле номер 3-чү Токтогул Сатылганов атындагы орто мектепте математика, информатика мугалим болуп эмгектенип келдим. 3 жыл окуу бөлүмүнүн башчысы болдум. 2019 жылы өзүмдүн теңдүү активисттер менен демилгелүү жаштар долбооруна катыштык. Ошол эле учурда өзүмдү өнүктүрүү максатында эффективдүү адвокация, коммуникация, ораторлук, чеберчилик боюнча ар кандай тренингдерге катыштык. Биз ушул долбоордун алкагында көптөгөн проекттер жаздык, көптөгөн иш-чаралар жүргүздүк. Ар кандай элдерден сурамжылоолор жүргүздүк. Ошол сурамжылоолордун натыйжасында бизде шаардын эң эле көйгөйлүү маселеси болуп борбордук парк өз экендигин аныктап чыктык. Ошол борбордук паркка биз отургучтарды отургузуу боюнча долбоор иштеп чыгып, ал долбоорубуз жактырылып, отургучтар орнотулду. Биз ошондон тартып жаштардын демилгеси менен, жаштардын күчү менен көп нерсе кылууга болот экенин түшүндүк. Ошонун натыйжасында биз жергиликтүү кеңештин депутаттыгына өзүбүздүн талапкерлигибизди коюп, элдердин колдоосу менен депутат болдук. Ошол эле шайланган депутаттардын колдоосу менен шаардын мэрлик кызматына бардык. Кандай гана бийлик болбосун, бийлик элди башкарбай, бийлик ошол элге кызмат кылып, жакшы жака өзгөрткөнү шарт түзбөш керек. Эгерде мурда өзүбүз жөнөкөй жашоочу катары элдин көйгөйлөрүн көрүп билип жүргөн болсок, азыр ал жерден дагы да шаар боюнча кандай маселелер бар, аларды кантип чечүү керек, бардык ошону азыр өзүбүздүн мойнубузга алып отурабыз. Жаштарда потенциал көп. Жаштар барыбыз бириксек бир көптөгөн ийгиликтерге жетебиз деген үмүттөбүз. Ортодо кичинекей фонтанда алып турат. Мен бул демилгелүү жаштарга 2019 жылы кошулуп калгам. Айпери Садыкбай жекенин жардамы менен, чакыруусу менен. Ошондон бери ушу демилгелүү жаштар ар түрдүү долбоорлорду ишке ашырып келдик. Буга Мейкатон программасына жана башкаларга катыштык. Андан кийин азыр ошол депутаттыкка өткөнүбүздөн кийин азыр реконструкциялоону чечтик. Реконструкциялоого эмне кирет? Бардыгын жаңылоо кирет. Шаарыбыз 43-чү жылдары негизделген. Ошондон баштап таза суу системасы, канализация системасы курулгандан баштап азыркы күнгө чейин бир да жолу алмашылган эмес. Азыркы учурда ушу шаарыбыздын таза суу маселеси, канализация маселеси боюнча депутаттарыбыз бир канча долбоорлор менен иштеп жатат. Ошол долбоорлорду колубуздан келишинче жардам берип, көмөк көрсөтүп, аларды колдоп аткан учурубуз. Андан сырткары ушул COVID-19 илдетине каршы биз дагы бир канча долбоорлор менен иштегенбиз. Шаардык больницага 2 дезинфекциялык туннель орнотулду. Бул да болсо шаарыбыздын халкына түзүлгөн ыңгайлуулук деп айтсак болот. Азыр мынал кайрылуулар көп болгондуктан мед кызматкерлер бар жерде эле таңкыс болот. Ошондуктан бизде бул күнгө чейин ушундай маселелер болуп келген. Бир мед кызматкерлерибизди эшикке отургузуп, ар бирин каратып, тест средствону чачтырып, барын контроль менен киргизчик. Азыркы учурда бизде жакшы, мына жаштардын эмгеги менен бизге деск тоннели коюп беришкен. Деск тоннелибиз азыркы учурда автомат түрүндө иштейт. Азыр биздин шаарыбызда СССР тарап кеткенден кийин бардык ишканалар, завод, фабрикалар жабылып, бардыгы жеке менчикке өтүп иштебей калган. Ошолорду эске алып, шаарыбызды туристтик жактан өнүктүрөлү деп ушу бир туристтик аймакка айландыруу боюнча жакшы ойлорубуз бар. Бул жерден келип, кайсыл жерде турганы, анан кайсыл жака барат ушул жерден оңой ориентир алып алса болот.
қандай ғана қоғам болсын, алар ардайым өзгеруіні қалайды. Ал өзгеру болса, қачан болады? Ар кеміз көріп атқан, біліп атқан көйгелерге қайдыгер қарабай ошол мәселелер бойынша іштегенде ғана өзгеру болады.